Мен болсо комузга алсам колумду, айтор кубанычы каптай тоюмду. Ушул төкмөлүк өнөр кут болсун ар дайым улуу кылган жолумду. Кыргызстан майрамдайт, алты гүл дүйнө майрамдайт, айтыш коом сенин тоюңду. 20 жылдан бери карай кыргызга бердиң сонунду. Эстекем менен Ашыкем, Тууганбай менен Замырбек кулдорубуздун башы экен, эскирбес асыл зат экен. Андан бери карата Элмирбектей устатым, жан дүйнөмдөгү атакем, өнөрүмдүн башаты, айтор жан дүйнөсүнүн тазасы, биздин дилибиздин дой күзгүсү. Ошондой улуу адамга жетер бекен дой 100 киши? Анчадан алардан калган карача эмиң Асылбек менен Мундузбек, Изат менен Болоттор ыр төгүп келет кыргыз деп. Жашабайт дайым акындар көр дүйнө менен турмуш деп, кыргызга төгүп ырларын, кыргыздын даңктап жыргалын. Ала тоонун боорунда ак калпак элим көтөрүп, айдан да бийик кырдамын. Ошо ырларым, эй, элге тараса, түбөлүк ай түгөнбөс менин жыргалым. Гаплет душман ок атып, мына кайгыга толду жүрөгүм. Бакытка толсун деп тилейм ошо ар кыргыздын түнөгүн. Баарыбыз мыкты бололу, бар кыргызга дой тилерим. Эң ар бир күнүң үйрөнүп, ак шумкардай күүлөнүп, канатты кенен жаялы, ак эмгек менен өмүрдөн ааламдай бакыт табалы. Өрт болуп күйүп көрбөгөн өмүрдө шамдай жагабы, ачыла берсин арубак акыйкаттын араны. Манастан калган жол менен ааламга жолду салалы. Ошо Кыргызстан өнүгүп, 10 000 кылымга жетсин кабарың. Биз келдик капыл тапылга, болбосо таймаш батылга. Ушундай кээ бир эфирлер өзгөчө керек акынга. Анткени акындык деген карачы, уккандын билип кыр сырын, улуттун айтып сыйбыгын, келечектин арубак кемеңгер айтып чындыгын. Жаша чыңырды төгөлү 100 кылым эмес, 1000 кылым. Ал үчүн жакшылыккаң арубак сере болуп той турасыз. Жакшылыккаң арубак эге болуп турасыз. Максат байкем бар болсун, буйруса маанилүү маек курасыз, маанилүү маек курабыз. Экрандын артынан элге салам сунабыз. Жакшылык болсун арбак, жалындуу жаштык барында биз жалпыга кызмат кылабыз. Шаңкылдап кыргыз комузу, сайрап турсун дой добушу. Бу комуз деген бу комуз бабамдан калган болуучу, үч кылындай ар жайдан чубалып келген жолушу. Үзүлбөсүн кылдары, бөксөрбөсүн дой жыргалы, ааламга кетсин жаңырып биздей акындарыңдын ырларын. Ой, баракелде. Ошондо Асылбектин ырдап турган жери дейт. Акматбек достун артынан, ой, мен даң амандык сурайм калкыман. Эң жакшы достун артынан мен даң эсендик сурайм калкыман. Акындык өнөрдү сүйүшкөн айланайын жалпыңан. Андан акындар салам айтышсын айныбай ата салтынан. Анткени ушул кылымдан айныбаш керек турбайбы. Байыркы кыргыз наркынан кетсе, кыргыздар кетишет экен баркынан. Айтор Акматбек досум, карачың, амандашып эл менен айтышамын деп сен менен атайын мен да келди элем. Көрсөң, Акматбегим, карачы, арыштуу чыккан убагы, кийинки жаштар ичинен намыстуу чыккан убагы, көрсө, кийинки жаштар ичинен обондуу чыккан убагы. Айтор Акматбектей залкардын абдан бийиги туялды. Эй, кызыл суунун желинен, эй, кыргыз деген элинен атайын кыргыз мекендеп, кобузду алып тепеңдеп, чапанды кийип чепеңдеп, Элмирбекке жетем деп атайын келген бул бала. Эң ошондон бери, карачың, ой, өсүп калды бул бала. Айтор айтыштарда, карачы, байгенин баарын буйруса жеңип аткан убагы, далайлаган акындын эңип аткан убагың, ошон үчүн эфирге келип аткан убагы. Капыл тапыл батыл деп, эй, капыл менен тапыл деп, таймаш ушул батыл деп, келип калгыла бачым деп, Акматбек деген акын деп, ушул жерге, карачы, эки акынды батыр деп, биз дагы келдик макул деп. Көрсө, максаттай болгон агабыз, ой, карачың, ушундай болгон эфирдин уюштурган кези экен. Эфириңизде, карачың, акындар айтчу сөз экен. Эмиң ары убакта кыргызым карылар эсен болсо экен, жаштары менен балдары баарыңар эсен болсо экен. Акматбек досум айткандай, капыстан коңшу кол салып, кол салганда да мол салып, калкымда болду чоң кайгы, калкымда болду зор кайгы. Ошондой кайгылуу улуу кырсык кыргызда болбосун деп тилейли, кыргыздын ишин Жараткан оңдосун деп тилейли. Акматбекең окшогон, Асылбекең окшогон акындарды кыргыздар буйруса колдосун деп тилейли.